Дың Honda Fit келип калды, туугандар, бизге продажагачы. Мынакей, жамаат, буюрса, төрт үчтүк, мынакей, зимний шиналарынан бери кошуп берет экен. Состояниялар жаңы эле экен, а? Жакшы экен, а? Жакшы экен, жамаат. Мындай да, туугандар, фиттерди эми по-разному бааларын коюп атам, өзүңүздөр көрүп атасыздар. 90 миңге дагы коюп атам. Мынаны, пример, 360 миңге деп коюп атабыз. Эми состояние ошого достойный. 2002, 1.5 заводской мотор, туугандар, 1.5 объемдо, бүт чирик пирик главный жерлерин азыр көрсөбүз, туугандар. Стакандар, чашкалар баары жакшы дейт, маселе жок дейт. Канча болду айдаганыңарга? 2 жылдан бери буюрса айдап жүрөм дейт. 2 жылдан бери айдап жүрөт экен. Өзүнүн баягындай спортивный юбкалары менен бул жерде, туугандар, немелер дагы бар, оригинальный өзүнүн заводской дискалары менен 360 миң деп бааны коюп бердик, туугандар, да. 2002, 1.5 объемдо, 360 миңге деп бааны койдук, туугандар. Алыстабай туруңуздар, жакшы кылып мен сиздерге көрсөтүп чыгып берейин. Мынаны карагыла, жамаат. Так, пробег канча? 200 миң пробегте. Мына, вид четкий, туугандар. Машинанын турушун карагыла, тонировкадан берип турубуз дагы. 1.5 объемдо, 1.5 объемдо машина жүрүп турат. Эмне дейсиздер, туугандар? 2002, 1.5, буюрса, бааны 360 миң деп коюп бердик шытырга. Эми түшүп берет экен, торг бар экен. Кузовдо эми мелочьтери бар экен, жок эмес. Кондер иштейби? Кондер пандер полный иштейт дейт, айтып кой дейт. Мынаны карагыла, туугандар, ичи да таптаза. Охо, бул жагы өзүнчө эле черный потолок, алькантара го, өзүнчө эле алькантара экен, жамаат. Бул жактарчы мощный экен, рульдардан бери полный мындай алькантара кылып жасап тур, туугандар. Машинаны көрсөңүздөр болот. Мына, мультируль бар, лобовой целый, большой монитор, кино мино көрө берсеңиздер болот. Пробег тоже небольшой экен, кстати. Үстүнү полный черный алькантара кылып жасаптыр. Жакшы, жакшы. Бул тонировка эмес экен, бул шторка экен. Кондер как положено иштейт дейт. 1.5 объемдо экен. Бааны буюрса, бааны, туугандар, мен айткандай, 360 миң деп коюп бердик. Скидка у капота жакшы бар экен. Чалып сурай бересиздер. Салам алейкум.